Баткен особый статус алат. Бул деген сөз налогдон жеңилдик болот, социалдык жактан жеңилдик болот, светтен, баардык жагынан. Анан инвесторлорду тартып келиш үчүн Баткенди неме кылып атабыз. Анткени Баткен эми, Кыргызстан өзү Баткенден башталат да мына биягы. Ошон үчүн Баткенди канчалык өнүктүрүп койсок, чек араны чечип, чекитти коюп койсок, биз коопсуз өлкөдө жашайбыз деп үмүттөнсөк болот. А эгерде моундай чечилбей, чек ара атышып, күндө тиги жер талашып турсак, анда биз коопсуз өлкөдө жашайбыз деп айта албайм. Мына максаттан бери баштап келатат, фундаменттер, 17 фундамент даяр болуп калыптыр. Үйлөр келатат, бир жума болду чыкканы. Кудай буюрса, дагы бир жумада келип калат. Июндун аягына чейин уже четинен киргизе баштайбыз, четинен киргизе баштайбыз. Баарыңыздар үйлүү жайлуу болуп, кайра баягы жериңерге көчүп барасыңар, жаңы үйлөргө көчүп барасыңар буюрса. Кош болуң. Ушу жол менен келет. Азыр биз так астында турабыз да, аска токой чарбасынын эмесинде. Ооба, жумуш башталды, акча начальный боюнча түштү, проблема жок. Тестор! Кезектеги отряддын командири полковник Токтосунов. Саламатсыңарбы, жоокерлер! Эркин тур!